Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Атамбаев үчүн жанымды берем деп жүргөн тарапташтары Атамбаевка каршы көрсөтмө бере баштады. Мелис Мырзакматов жакында Кыргызстанга келет. Мындай кабардын чыгуусуна эмне себеп? Бекназаров карыдыбы же арыдыбы? Өкмөт саясатчы калп айтты деп маалымат таратты. Азимбек Бекназаров калп айтат. Мындай билдирүүнү бүгүн өкмөттүн маалымат катчысы Адилет Султаналиев жарыялады. Өкмөттүн пикиринде кечээ Азимбек Бекназаров маалымат жыйынында премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев жер үй боюнча түзүлгөн келишимге ичинен кан өтүп жатат деген сөзү чындыкка дал келбейт. Жер үйгени 2015 жылы бардык мыйзамдарды сактаган ачык аукциондо сатылган жана андан бери Кыргызстандын бардык мыйзамдарын сактоо менен иш алып барууда. Өкмөт инвесторлордун укугун коргойт жана кепилдик берет дейт өкмөттүн маалымат кызматы. Эске салсак, Азимбек Бекназаров премьер-министр жер үй боюнча келишимди кайра карап чыгууга даяр деп айткан. Чет өлкөдөн утулуп калбай эле эл аралык бейдат. Ушу бир жолун таппай эле деген сунушту айтып атат. Эгерде биз элди кылкылдап ошондой өзүбүздү укукту билсек, сыртта келген инвесторлор бизди туура түшүнөт. Россиянын президенти Путинден туура түшөт. Ал государственный юрист, укукчул. Жер үйдө баш тартат керек болсо. А кой бул элдин укугу экен. Жок дегенде бизге өз айтып туруп бүтүн 50% бергиле Кыргызстанга деп айтат. Бажайууда. Мен ишенем ага. Путин ошентип айтат. Анткени ал да мага окшогон юрист. Как это так? 1% бербей туруп биз алып коебуз деген кал. Анткени анын билем башкы нефть дегенди башкыриянын президенттен тартып алып туруп мамлекеттикке акционерлик эткен. Учурда чет өлкөдө жашап жаткан Мелис Мырзакматов жакын арада Кыргызстанга келери айтылууда. Бул тууралуу анын тарапташтары билдирип жатышат. Ал Кыргызстанга келгенден кийин сот иштери менен алек болуп, акталып чыгууга кам көрөт. Андан соң Улуттар биримдиги партиясы менен парламенттик шайлоого аттанары айтылып жатат. Мырзакматовдун Кадыр Баркы түштүк жергесинде бир топ эле көбөкөндүгүн эске алганда, анын алдыдагы парламенттик шайлоодо шансы бар десек болот. Анын үстүнө анын келерин күткөн командасы бар экендиги дагы белгилүү деп жазат Ачык Саясат булагы. Атамбаевди жерге сууга койбой мактап, ашыкча кошоматка орун бергендеринин бири Алга Кылычев деген бар. Мына ушул адам камакта жаткан мурдагы президентке каршы көрсөтмө берди. Бул тууралуу адвокат Замир Жошов 24KG булагына билдирди. Анын айтымында Алга Кылычев тергөө менен кызматташуу макулдугун берген болушу мүмкүн. Ал Алмазбек Атамбаев бийликти басып алып, мамлекеттик төңкөрүш жасагысы келгендигин билдирет. Ошондой эле ал КСДПнын мүчөлөрү Кундуз Жолдубаева, Амантур Жамгырчиев, Мейрбек Мискенбаев жана Атамбаевдин жан сакчысы Канат Сагынбаевка каршы көрсөтмөсүн берди. Алга Кылычевдин айтымында бул адамдар массалык башаламандыкты уюштуруп жана барымтага алышкан, деди Замир Жошов. Ошто 80 үй бүлө ачык асман алдында калуу коркунучунда калды. Союз учурундагы текстиль ишканасында иштеп, анын жатаканасында ушул кезге чейин жашагандар чыгарылууда. Ак мөөр деп аталган жай аукциондо жеке тарапка сатылып кеткен. Бирок жашоочулар ал жерден чыга турган түрү жок. Анткени буга чейин аларды 5 жолу жатакананы бошотуу талабы менен сот аткаруучулар келген. Бирок майнап чыккан жок. Талаш тартыштан жабыркадык дегендер дагы пайда болду. Окуяны жеринен датка шабдан көрүп кайткан. Сот аткаруучулар Оштогу Ак Мөөр жатаканасын жашоочуларын мажбурлап чыгарышууда. Мындай аракеттер буга чейин да бир нече жолу болгон. Бирок мурдагыдай эле ага макул болбогон жашоочулар топтошуп каршылык көрсөтүшүүдө. Өзүңөрдү басып алдыңар. Басбайм мен балдарым үчүн жаныма берем, каныма берем мен. Эки балам мен көчөдө калтырбайм мына. Силердей балдарым бар менин. Неврелерим бар. Бир канатада тыгылып отурам. Ошону яны эй кылбай атасыңар. Уялбастан. Бул сыяктуу мажбурлоолор бул убакка чейин да 5 жолу орун алган. Жашоочулар соттун бул багыттагы чечими 2-жолу мыйзамсыз чыкканын билдиришти. Ал эми сот аткаруучулар
жатакананын 70'dey жашоочусун чыгаруу боюнча чечим бар экенин бетке кармап, аны аткаруу милдеттер экенин да айтышууда. А булар ошо акча менен кылганбы, ошо сот менен эмне кылып чыгарбаптыр? Кече облус сотто биз түшүнбөй эле жүргөнбүз. Кече облус сотто бизге түшүндүрүп айтты. Сот өзү айтып берди. Жоголсо дубликат кылып алышыңар керек деди. А эгер эмне боло турган болсо деди. Мынтип кайра чыгарганга болбойт. Эмнени чечимди эки жолу чыгарды. Акмөр жатаканасын 2008 жылы Ибайдылла Бирдинов 4 миллион 639 миң сомго акцион аркылуу сатып алганын буга чейин айтып келген. Жатакананын жаңы ээси үйдү бошотуу боюнча тургундар менен тил табыша албай келет. Төрт миллион алты жүз жетимиш миңге. Ал сизден бул сатып алалы деп аттыр го, 20 миллионго чейин ага. Сатып ала турган болсо ушундай бирөөнүн үйүндө кирип алып жашайбы булар? Үйү жок, каякта мен отурат. Бул курук сөз да болбогон сөз. 20 миллионго чейин акча берет элек деп атышат да. Эмикке сага мен мына 20 миллион акчасы болсо булар башка жерден мен алып үйлөрдү алып мен алып. Булар үйлөрү деле жайлары деле бар нерсе просто кирип алып анда акмактык кылып алган жери. Мен буларга түшүнө албадым ошол эле. Жатакана тургундары менен сот аткаруучулардын келишпестигинен улам жабыркап ооруканага түшкөндөр да бар. Алардын айрымдары күч колдонулганын айтышууда. Жабыркаган тургундар тийиштүү органдарга кайрыларында кошумчалашты. Атайлап мындай чыккан агымын ачкы корда булча атайлады да ушу ачкы сыйрыгандан кийин анан мени кордоду да мени кордоду. Сен да арыздас кеч курун барып таштадым. Жалгыз кеч. Муну алыш үчүн мен акчам деле жо. Төлөйт. Акмөр жатаканасында олтурукташып калгандардын көпчүлүгү союз мезгилинде күркүрөп иштеп турган кездеме комбинатында иштегендер. Ал эми анда жалпысынан 80 үй бүлө, тактап айтканда 400'гө жакын жашоочу бар. 2010 жылы Ош шаардык соту тургундарды жатаканадан чыгаруу боюнча өкүм чыгарган. А бирок тургундар соттун чечими мыйзамсыз экенин айтып, каршы чыгып келишет. Алардын көбү бара турган жери жок экенин айтып, бул кармашты аягына чейин түшөрүн билдиришүүдө. Кыргыз өкмөтү Москвада дарыланып жаткан Чүй облустук милициясынын башчысы Самат Курманкуловдун дарылануусуна 1,298,000 сом бөлөт. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев 2-октябрда кол койгон. Ага ылайык акча саламаттык сактоо министрлигинин 2019 жылга карата бекитилген бюджетинен бөлүнөт. Самат Курманкулов Койташта 7-8 август күндөрү Атамбаевди кармоо операциясынын учурунда башына таш тийип оор жаракат алган. Бир нече күн комада жатып 11 августта Россиядан келген дарыгерлер менен кошо консилиум өткөрүлгөндөн кийин 12 августта Москвага которулган. Бишкекте ага 2 жолу операция жасалган. Саламаттык сактоо министрлиги сентябрь айынын башында Курманкулов эсине келип өз алдынча дем ала баштагандыгын жана кадимки палатага которулгандыгын билдирген. Жол коопсуздугун камсыз кылган кызмат адамдары функцияларына туура келбеген бир катар милдеттерди аткаруудан бошотулду. Абылгазиев кол койгон токтомго ылайык, эми жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылган айрым укуктуу органдарынын кызматкерлери транспорт каражаттарынын айдоочуларынан айрым документтерди текшерүүгө укугу жок. Алар салыктын төлөнгөнүн тастыктаган же аны төлөөдөн бошотулганын күбөлөндүргөн документ, транспорт каражаты менен жүргүнчүлөрдү жана жүк ташуу боюнча ишкерлик кылса, жеке ишкер катары мамлекеттик каттоодон өткөндүгү тууралуу күбөлүк же ыктыярдуу патент же нотариус тарабынан күбөлөндүрүлгөн документтин көчүрмөсүн, кооптуу жүктөрдү ташуучунун жарандык жоопкерчилигин же жүргүнчүлөрдү ташууда төлөм үчүн же болбосо жалдоо боюнча ташуучунун жүргүнчүлөрдүн алдындагы жарандык жоопкерчилигин милдеттүү түрдө камсыздандыруу боюнча камсыздандыруу полисин жана башкалар. Жайыл районунда 4 өспүрүм кылмышка шектелүүдө. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка караганда 3 октябрга караган түнү Карабалтада белгисиз бирөөлөр коммерциялык банктардын биринин банкоматын талкалап кетишкен. Аталган окуяга шектелип өспүрүмдөр кармалды. Соттук териштирүүнүн жүрүшүндө өспүрүмдөрдүн дагы бир кылмышка тийиштиги бар экендиги аныкталды. Алар 3 октябрда дүкөндөрдүн биринин эшигин талкалап 8 000 долларлык буюмду жана 76 620 сомду уурдап кетишкен. Шектүүлөрдүн бири кармалды, калганын кармоо аракеттери жүрүп жаткандыгы айтылды.
Новосибирсктеги кыргыздар иштеген базарда болгон атышуу тууралуу элчилик билдирүү жасады. Окуя болгондон бери элчиликтин кызматкерлери Ички иштер министрлигинин өкүлдөрү иштеп жатат. Мындан тышкары Новосибирсктеги башкы консулдуктун кызматкери дагы окуя болгон жерге келген. 50 киши камалды, бирөө каза болду деген маалымат тастыкталган жок деди элчиликтен. Белгилей кетсек, орус басылмалары кыргыз жараны Новосибирсктеги базарда иштеген ишкерлерден пара талап кылып келгенин, ошондон мушташ чыгып, ок атылгандыгын жазышты. Мушташ кечээ 7 октябрь күнү болгон. Жаңжалга 50 жакын киши катышып, арасында Кыргызстандын, Тажикстандын жана Өзбекстандын атуулдары болгон. Маалымат боюнча кыргыз жараны Россиянын жарандыгын алгандан кийин өзүнүн мекендештеринен акча талап кылып жүргөн. Жабырлануучулар мурунку жердешинен өч алууну чечишкен. Алар шектүүнүн унаасын өрттөп жиберишкендиги жазылат маалыматта. Окуя боюнча кылмыш иши козголду. Курсан Асановко таандык Ош Азия клубу кылмышкерлерди даярдап жатат. Мындай сөздөр интернетти жойлоп жүрөт. Биздин телеканалга спорт ишкыбоздору кайрылып, ал сөздөрдү төгүндөдү. Ички иштер министрлигинин ичиндеги интригалар тармактагы күчтүү кадрларды жок кылат деп кабатыр алгандар көп. Аталган мекеменин мурдагы орун басары Курсан Асановко карата кылмыш иши козголуп, аны менен чектелбей Асановтун калк арасындагы кадрын түшүрүү аракети болуп жатат дейт айрым жарандар. Буга чейин ал негиздеген Ош Азия спорт клубу кылмышкерлерди тарбиялап жатат деген сыяктуу сөздөр тараган. А бирок спорт ишкыбоздору ал ошактарга ишенбөөгө чакырат. И когда сегодня разговор идет о том, что в Ош Азии воспитываются какие-то непонятные ребята, учурда Ош Азия клубунан күчтүү мекенчил, таза жарандарды тарбиялап жатат. Бул клубтан түшүнүксүз адамдар тарбия алып жатат деген сөздөр ойдон чыгарылган. Бардык эле спорт клубтар жаш жарандарга биринчи учурда ден соолук тартуулап келүүдө. Көпчүлүк жаштар аптекага чуркабай ден соолугун чыңдап жатат. Ал эми Курсан Асанов жөнүндө сөз кылсак, ал жаш спортчуларга дайыма колдоо көрсөтүп келет. Если взять за, сказать, за Курсана Асанова, то это человек, который я знаю как спортсмена, как человек, который помогает детям, который отправляет на соревнования тех детей, которые не могут за пределы Аша там, или Бишкека выехать, а он им берет билеты, куда-то отправляет, ребята видят мир, приезжают домой и делятся такими впечатлениями. Мен билгендей, бул Ош Азия профессионалдык клубун генерал-майор Асанов Курсан Сатарович 1995 жылы негиздеген. Ошол кезде мен да ден соолугумду чыңдоо үчүн ошол спорт залда машыгып жүргөнмүн. Көп жеңишке жетиштим. Ал спорт клубтан ошол кезде дүйнөнүн чемпиондору, Азиянын чемпиондору чыккан. Ошол жигиттер азыркы кезде мамлекеттик жумуштарда элге кызмат кылышат. Алды депутат болсо, калганы укук коргоо органдарында иштешет. Ош Азия клубу 1997 жылы негизделген. Азыркы учурда бул спорт клубунан машыккандар Азия эл аралык мелдештерде мекендин туусун көтөрүп, намысты коргоп келишүүдө. Бул залдан аябай көптөгөн дүйнөнүн чемпиондору, Азиянын чемпиондору, эл аралык даражалуу спорттун чеберлери машыгып чыккан жана бул залдан көптөгөн спортсмендер азырда укук коргоо органдарына кызмат кылып келүүдө. Жана азыркы тапта да биздин ушул балдарыбыз, окуучуларыбыз, спортсмендерибиз Кыргызстандын байрагын дүйнөгө таанытып келүүдө. В спорт клубе очень хороший результат. У них есть и по молодежи, и по юношам есть ребята, которые занимают призовые места и на республиканских турнирах, и на чемпионате Киргизии, и на международных турнирах. На данный момент у нас со спорт Ош Азия клуба 57 килограмм, Сейтбекулы Мунарбек, номер один, член сборной Кыргызской республики по боксу, который представлял нас и в Бангкоке, и в Екатеринбурге. Саясий оппоненттер бири-бирин каралоо үчүн ушактарды ойлоп чыгууну адат кылып алды дешүүдө спортчулар. Алар Ош Азиянын айланасындагы сөздөр дагы Асановдун беделин түшүрүүгө болгон аракет деп баалашат. Мына ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.